Заманбап мектептин ишке берилиши мурас ордолуктардын көйгөйүн чечти. Мында 1409 бала билим алууда. Алар мурда жакынкы конуштарга барып окууга мажбур болчу. Буга чейин Азерный жалпы билим берүү мектебинде окуганбыз. Ал жакта бираз былтыр эле жаңы мектеп салынды, бирок анысына да карабай, бираз окуучулар батпай 4 смена болчу. Анан ошого байланыштуу бираз билим да жакшы ала албай калчубуз да. Калыс ордодо окудук. Ал жакка бизди автобус менен ташып барчу. Степнойдо да окуп калдык. Ал жакта автобус менен ошол эле автобустар ташычу бизди. Ал жакта бул мектеп эле эски болчу. Бул жакта волейбол катышып атабыз, спорт залы. Спорт залы чоң, жакшы, аябай. Ошол зал бизди кубандырат. Мектеп заман талабына шайкеш, окуучуларга терең билим берүүгө шарттар түзүлгөн. Балдар бош убактысын текке кетирбей, шыгын жөндөмүн арттыруудам. Окуучулар тигүү, кулинария баштаган 11 иримге барса болот. Биринчи сливкисин даярдалдык кремин. Андан кийин пирогун жасап, разрыхлительден кошуп, миксер менен чалып торт жасап атабыз. Керектүү дары-дармектердин бардыгы ушул бөлмөдө коюлган. Бул жакта бир дарыгер менен медайым окуучулардын саламаттыгына кам көрөт. Эгерде аларга алгачкы медициналык жардам керек болсо көрсөтүшөт. Ошондой эле эмдөө дагы ушул жерде жүргүзүлөт. Мына 1-класстан баштап 11-класска чейин бардык окуучулардын саламаттыгы тууралуу ушул китепчелерде жазылган. Ал эми ушул бөлмөнүн жанында эле тиш доктору бар. Биз мектепте тишибиз ооруп калган болсо, анда суранып кеткенге туура келчи. Бул жакта окуучулар 1-кабатка түшүп эле башталгыч класстын балдары тиштерин бекер дарылата алышат. Ал үчүн керектүү дары-дармектер жана жабдуулар ушул бөлмөдө орнотулган. Башка конуштарга барып иштеген агартуучулар дагы жол түйшүгүнөн арылып, жашаган конушунда иштеп жатат. Мектептин ачылышы менен жаңы жумуш орундары түзүлдү. 73 мугалим 3-өө декреттик өргөөгө кетишти. 70 мугалим эмгектенип жатат. Биз мугалимдерди кабыл алып жатканда Озерное жалпы билим берүү орто мектебинен 22 мугалим, Калыс ордо 86 жалпы билим берүү орто мектебинен 6 мугалим келишкен. Калган мугалимдерди тандоо ушул айылдын тургундары, буга чейин иштебей баягы дипломду алып үйдө отурган мугалимдер. Ушул сыяктуу заман талабына шайкеш 15 мектеп борборго былтыр салынды. Анткени Бишкекте ички миграциядан улам балдардын саны көп. Республика боюнча 1 400 000 ашык окуучу бар. Анын ичинен 112 миңи 1-класс. 2357 мектебибизде ушунун баары окуп атат. 86 миңден ашык мугалимдерибиз бар. Эми жалпы айтып кетсек, ушул мектептен ичинде көйгөйлөр дагы бар. Биз айтып атабыз, мынаки миңден ашык көп региондордо бар. 3 смена окуган мектептер бар, 2 смена окуган мектептер бар. Мынаки министр бүгүн биз чоң жумуш бир алып баратабыз. Жок дегенде ушул бир 500 ашык мектепти 2 сменге өткөзүү боюнча. Акыркы 2 жылда мамкурулуш тарабынан 90 объект бүткөрүлгөн. Анын ичинде 63 мектеп, 18 окуу корпусу, 7 спорт зал бар. Быйылда мектеп көйгөйүн чечүүгө көңүл бурулат. Курулушу 5-10 жыл мурда башталган билим уялар бүткөрүлмөкчү. Биздин карамагыбызда 242 мектептерибиз бар. Биз аны Кыргыз Республикасынын финансы министрлигине сунуштаганбыз. Аны бүткөрүүгө 14 миллиард акча керектелет. Быйылкы бекитилген план 1-этап боюнча 1 миллиард сом каралды. Ошонун ичинен 156 мектептин курулушуна 700 миллион сом каралды. 23 жыл боюнча биз пландап жатабыз. Жалпысынан 130 ашык объект бүткөрүүнү пландадык. Социалдык объект, анын ичинен мектептердин саны 100 ашат буюрса. Заманбап жаңы мектептерди салуудан сырткары мугалимдердин айлыктары да сезилерлик көбөйтүлдү. Агартуучулукту аркалайм деген жаштардын саны артты. Маяна жогорулагандыктан мугалимге турмушка чыгам же мугалим кыз алам деген сөз тамаша чынаралаш айтылууда. Бир кезде Акылбек Жапаров бул сөздү айтканда көпчүлүк ишенбегендей түр көрсөткөн эле. Жазгүл Сейдакматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.